Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Кубанычбек Өмүралиев Федералдык Түрк Энергетикалык Конгрессинин ачылыш аземине жана анын пеналдык сессиясына онлайн режимде катышты. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, иш-чара Түркиянын энергетика стратегиялары жана саясатын изилдөө борбору тарабынан уюштурулган. Иш-чаранын ачылышында элчи Өмүралиев Түркиянын вице-президенти Фуат Октай, Түркия парламентинин депутаты Бенали Йылдырым, ошондой эле Түркиянын министрлеринин жетекчилиги, эксперттер, илимпоздор жана энергетика тармагында тиешелүү мамлекеттик эмес уюмдардын, фонддордун, университеттердин өкүлдөрүн куттуктоо сөздөрүн сүйлөштү. Түрк дүйнөсүндөгү көп кырдуу интеграция аттуу темадагы пеналдык сессиянын жүрүшүндө элчи Өмүралиев катышуучуларга Кыргызстандын инвестициялык жана энергетикалык потенциалы тууралуу маалымдады. Кыргызстандын элчиси өндүрүлгөн электр энергиясын сатуу үчүн касса 1000 долбоорунун алкагында Пакистан менен Афганистандын жана башка коңшу мамлекеттердин базарлары бар экенин белгиледи.